Эл аралык уюмдар менен мамлекеттик органдар биргеликте миграция көйгөйүн чечүү жолдорун талкуулады. Анда сыртта жүргөн мекендештердин укуктары, документтери, социалдык талаптары жана жумушка орношуу мүмкүнчүлүктөрү тууралуу сөз болду. Ошондой эле Кыргызстанда жетиштүү шарттарды түзүп, жумуш орундарын көбөйтүү, сыртта жүргөндөрдү кайтаруу багыттары да айтылды. Ал үчүн экономикага инвестиция салуу, өзгөчө чек арага жакын жайгашкан айылдарда жумушка жарактуу курамды өз жеринде туруктуу иш менен камсыздоо аракеттери боюнча долбоорлор талкууланды. Азыркы тапта бейрасмий булактар боюнча миллиондон ашык кыргыз жарандары дүйнөнүн булуң бурчунда эмгектенишет. Айрымдары капитал топтоп өз мекенине келүүнү көздөсө, көбү ошол жактын жарандыгын алып, ошол жактын эли болуп кетүүгө аракет кылышат. Ал эми алардын балдары кичи мекени тууралуу маалыматы аз болуп, ата энеси барган жерде туруктуу мекени катары жердеп калууда. Эмгек мигрант болуп бараткан жараныбыздын мобилдик тиркемесин жасап берсе, ошол жерде бүт маалыматтар болсо, ошо киши жөнүндө кайдан, эмне болду, качан жумуш болду, качан каттоодон өттү дегенчи. Мындай болсо дагы ошо башка мамлекетке барганда телефон менен көрсөтүп өтүп кете берсе азыр эми болот да, мындай бардык жыл ушуну кабыл алып атпайбы. Анан экинчи жагынан бизге эң жакшы дагы колдоо болот эле. Бул деген ошо биздин мамлекеттик органда бүгүн эч кимибиз анык айта албай атпайбызбы? Миллионбу, 1 миллион 200 миңби, 1,5 миллионбу сыртта жүргөн депчи. Ушул мобилдик тиркемени кылып койсок да бизге жеңилирээк бир эсеп кылганга дагы мамлекеттик орган жеңилирээк болот деп атам да.